Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кадырман кыргызстандыктар, арбаңыздар! Бүгүн кереметтүү майрам. Албетте, өлкөбүздүн, мамлекетибиздин эгемендүүлүк алганына толук 31 жыл толуп турат. Бүгүн 31-август. Жалпы кыргызстандыктарды, кыргыз элимди бүгүнкү эгемендүүлүк майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Албетте, бүгүн жалпы кыргызстандыктар Бишкек шаарынын четинде жайгашкан Чуңкурчак жайлоосунда момундай сонун, өзгөчө керемет майрам тосуп атат. Өзгөчө көңүл тартуулап, ушундай бир майрам тартуулап берип аткан ушул иш чараны уюштуруунун башында тургандардан Алла ыраазы болсун. Албетте, өлкөбүздө тынччылык болсун, аманчылык болсун, өлкөбүз өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирген болсун, заманыбыз тынч болсун. Элибизде барчылык, токчулук, молчулук, эң негизгиси ден соолук болсун, иншалла. Мына ушундай керемет, сонун, өзгөчө жер. Албетте, Кыргызстандын ар бир жерине ушунчалык бир өзгөчө суктанасың. Айрыкча момундай болгон, караңыздарчы, ак мөңгү жамынган аска зоолуу момундай тоолордун, зоолордун ортосунда жайгашкан элимден айланса каздык кылат. Элибиздин маңдайын Аллах Таалам ушундай кереметтүү, сонун жерди насип кылган экен, буйруган экен. Караңыздар, сонун, укмуштуудай жерде кыргыз элибиз бүгүнкү күндө эс алып атышат. Бир эле Кыргызстан, кыргыз эли эмес, бөтөн жерден келген туристтер дагы таң калуу менен келип, көрүп, сүрөткө түшүп, видеого тартып, кыскасы, ушундай бир аябай таң калуу менен кетип атышат. Заманыбыз тынч болсун, аманчылыктарда ушундай майрамдардын үстүндө жүрө берели, иншалла. Ассалам алейкум.